Сүйүнчү, замандашыбыз Чыңгыз Анарбек уулу бошотулду. 16 июнь күнү Москвада жол кырсыгына кабылып, жөө жүргүнчүлөрдү кокустан сүзүп алган Чыңгыз Анарбек уулу Россия Федерациясынын кылмыш жаза кодексинин 264-беренесинин 1-бөлүм менен кылмыш иши козголуп, Москва шаарынын Тверск соту 1 жыл 6 айга кара жумушка кесүү менен айлык маянасынан 15% кармалып, 3 жылга чейин унаа айдоо укугунан ажыратты. Чыңгыз Анарбек уулу кырсыкка кабылганына жакындан кол сунган Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин төрагасы Дастан Жумабековго, Москвадагы кыргыз элчилигине, диаспора өкүлдөрүнө, мигрант замандаштарга жана жардамга кол сунган активисттерге замандаш саясий партиясынын атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Эске сала кетсек, 16 июнда кечке маал Москва шаарында футбол боюнча дүйнөлүк чемпионаттын күйөрмандар жайгашкан аймактагы жол кырсыктан 8 адам жабыркап шектүү катары кыргызстандык айдоочу кармалган. Дарыгерлер жабырлануучулардын абалы канааттандыраарлык экенин жана айрымдары үйүнө чыгарылганын билдиришти. Айдоочу таксомотордук Checkpoint фирмасында эмгектенип, окуя учурунда Яндекс такси брендиндеги унааны башкарып бара жаткан. Текшерүүдө анын организминен алкоголдук ичимдик табылган эмес, өзү көрсөтмөсүндө спирт ичимдигин ичпей турганын айткан. Кыргызстандык таксист көрсөтмөсүндө ошол күнү 20 саат бою уктабай унаа башкарганын жана тормоздун ордуна газды басып алганын айтты. Ал жалпы жабырлануучулардан кечирим сураган. Өзүнүн айтымында айдоочулук күбөлүктү 5 жыл мурун алып, 2 жылдан бери унаа башкарып жүргөн. Ал эми Россияда таксист катары эмгектенип жатканына 1 ай гана болгон.